Саламатсыңарбы, кыргыз элим! Азыр Каракол шаарында жакшы жаңылык болуп жатат. Ирада балдар үйү жаңы имаратка көчүп жатышат. Азыр ошол ачылыш аземине катышалы. Ушул имаратты салып берген спонсорлорго чоң рахмат. Анда эмесе ачылышты көрөлү. Ал. Ирада үйлөрү балдар үйүнүн ачылыш аземине кош келиңиздер. Кадырлуу коноктор, Ирада үйлөрү балдар үйү тууралуу кыскача маалымат берип кетүүгө уруксат этиңиздер. Каракол шаарындагы бүгүнкү ачылып жаткан Ирада үйлөрү балдар үйүндө бүгүнкү күндө 18 бала тарбияланат. Балдар үйүндө үч тарбиячы, бир медайым, повар жана директор кызмат кылат. Ирада балдар үйү 2008-жылы «Спасите детей Дания» проектиси менен ачылган. Ал эми 2013-жылы 27-июнда Ирада үйлөрү балдар үйү деп аталган. Турмуштун татаал тагдырына туш болгон балдарды эч нерседен кем кылбай, ушул күнгө чейин иштеп келе жатат. Балдар үчүн эс алууга, сабак окууга, тамактанууга, уктоого өзүнчө бөлмөлөр жана баардык шарттар талапка ылайык түзүлгөн. Ар бир балага графикке ылайык медициналык көзөмөл өтүп, текшерилип турат. Азыркы учурда балдар үйүндө балдардын саны 18. Мына ушундай маалымат. Ал эми бүгүнкү чараны ачык берүү үчүн сөз кезеги Каракол шаарынын мэри Адиев Каныбек маалымат беришти. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Урматтуу кунактар, менин досум Абдыкарим Мухаммед мамлекетинин колунан Галип мырза, Абдилатиф мырза Каракол шаарына кош келипсиздер. Урматтуу туугандар, бүгүн дагы Каракол шаарында жакшы иш чара болуп атат. Бул биздин ушу балдарыбызга турмуш деген ар түрдүү болот экен. Турмуштук оор кырдаалга кабыл кылган биздин балдарыбызга жакшылыкка шарт бериш. Буга чейинки балдар үйүн билет болсоңуздар, ал жактарында шарттар бир аз начарыраак болчу. Мына бүгүн жакшылыкка эки класс имарат салып, турмуштук оор кырдаалга кабыл кылган биздин балдарыбызды ушул жерден жакшылап реабилитациядан өткөрүп, кичине жардам берип, алардын жакшылыкка бул мамлекеттик деңгээлдеги биздин өнөктөрдүн бири болуп саналат. Ошол себептен ушул жерде биздин жарандарыбыз ушул фонд аркылуу сүйлөшүп, мына мэрия жер өлчөп, мына бүгүн ачык аземде турабыз. Ушул учурдан пайдаланып, ушул Астана кайрымдуулук фондуна ушул тарттан биздин өткөн келген ушул конокторубузга, биздин досторубузга Каракол шаар мэриясынын атынан жана өзүмдүн жеке атымдан терең ыраазычылык билдирем. Бул жерде эми билесиздер, азыр айтып кетти, 18 биздин балдарыбыз бар. Ушул келечекте дагы эми биз ачыгын айтканда ошол болбос эмес. Бирок тилекке каршы турмуш, алар дагы биз жардам беришибиз керек, кабыл кылган. Бирок ар бирибиз өзүбүздүн үй бүлөбүздү үй бүлөлүк милдеттерибизди казактасак, үй ошол нерселер да болбойт, баары жакшы турмушта жашайбыз. Бирок мына азыр бүгүн баары бир жакшылыкка бир шарттар түзүүгө аракет кылып атабыз. Келечекте ушул жерде жашап аткан биздин балдарыбыз дагы жакшы тарбия алып, Кыргызстаныбызга эң турмуштогу жакшы болсун. Дагы бир жолу, урматтуу туугандар, дагы бир жолу сизге ушул жерде турган жарандарга баарына. Аман болойлу. Бирок мэрияда Жашоо жакшы болсун, жакшы жакка, Кудайга шүгүр, жакшы болуп атат. Биз өзүбүз ар бир балабызга, ар бир үйлөрүбүзгө беренде болду. Биз ар бир үйдө, ар бир үйүбүздө биз эми Каракол шаары өнүгүп атат, мамлекетибиз өнүгүп атат. Келечекте биз алдыбызда дагы жакшы жакшы пландарыбыз бар, ошолорду. Каракол шаардык мэриясынын ыраазычылык баракчасы менен Каракол шаарынын социалдык өнүгүүшүнө зор сомдон кошуп, элдин бакубат жашоосуна арналган эмгегин эске алып, ак мекендиги, мол тажрыйбасы, мээримдүүлүгү, акылмандыгы, көрөгөчтүгү жана шаардын турмушуна активдүү катышкандыгы үчүн Кувейт Мамлекетиндеги Абдулла Нури уюмунун жетекчиси Валид Аскиев мырза сыйланат. Жана ошондой эле ыраазычылык баракча менен Кувейт Мамлекетиндеги Абдулла Жана ошондой эле ыраазычылык баракчасы Кувейт Мамлекетиндеги Абдулла Нури уюмунун эл аралык байланыштар жана мамилелер бөлүмүнүн башчысы Абдулатип Давбас мырза сыйланат. Жана ошондой эле ыраазычылык баракча менен Асанадил коомдук кайрымдуулук фондунун президенти Мохаммед Абдилкарим сыйланат. Рахмат. Кийинки сөз кезеги Каракол шаардык кеңешинин төрагасы Талантбек уулу Санжар мырзага берилет. Саламатсыздарбы, урматтуу коноктор! Балдар үйү Ирада ачылышы биз үчүн чоң кубаныч. Эң биринчиден, ушу Асана фондусуна ушул балдар үйүнө демөөрчү болгон Асана фондусуна терең ыраазычылык билдирем. Өзүмдүн атыман жана Каракол шаары депутаттарынын атынан ыраазычылык билдирем. Сиздердин шаарыбыздын өнүгүүсүнө кошкон салымыңыздар социалдык, экономикалык жактан жана курулуш жактан өтө чоң, зор жана баалыктуу. Сиздерге чоң ыраазычылык билдиребиз. Бул бала бакчадан чоңойгон ар бир наристе, ар бир бөбөк мээримге бөлөнүп, андан тышкары дагы келечекке чоң максат менен умтулат деп ишенебиз. Жана сиздерден биз баса белгилей кетейин, биздин шаарыбыздын муниципалдык жетекчилери, Жол чарба жетекчиси, Жашыл чарба жетекчиси мына колдон муктан алып, бүгүн аябай жардам бердиңиздер эле. Мына бүгүн ушундай жеңишке жетип, ачыш аземине күбө болуп атабыз. Элибизде, жерибизде тынчтык болсун, токчулук болсун, молчулук болсун, мамлекетибиз өнүгүп өсө берсин. Чоң рахмат. Урматтуу коноктор, Каракол шаардык кеңешинин ыраазычылык баракчасы менен социалдык кайрымдуулук көрсөтүү иш чараларына активдүү катышкандыгы, олуттуу салымы үчүн Кувейт Мамлекетиндеги Абдулла Нури уюмунун жетекчиси Валид Асеев ыраазычылык баракча менен сыйланат. Кеңештики. Рахмат, терең ыраазычылык. Жана ошондой эле ыраазычылык баракчасы жана Каракол шаардык кеңешинин жетекчиси менен Кувейт Мамлекетиндеги Абдулла Нури уюмунун эл аралык байланыштар жана мамилелер бөлүмүнүн жетекчиси Абдулатип Давбас мырза сыйланат. Жана ошондой эле ыраазычылык баракчасы жана эстеликке сувенир менен Асанадил коомдук кайрымдуулук фондунун президенти Мухаммед Абдилкарим мырза сыйланат. Чоң рахмат. Урматтуу, бул жерде дагы бир баса белгилей кетейин: ушул автомобиль пункт менен түздөн түз келишим түзүп, ушундай чоң инвестицияны биздин Каракол шаарына чогултуп берген ушу Каныбек Исмоновичке да терең ыраазычылык билдиребиз. Ишиңизге ийгилик, экен ден соолук, бак кубат. Чоң рахмат сизге.